Azır oş miyem yakışanlıkı bulmayıp turganda başım aylanıyor. Uşunchalik kuch ko'p ekan, shunday erkak ekan, maga kelmaydi, men artmayman. Buni hozir ham ayolimni densoligini kim maga qaytarib beradi? Кечээ таң эрте Жалал-Абад тазалык ишканасынын кызматкери Маргуба Хакимова көчө шупуруп жүргөн учурда белгисиз адам тарабынан аяосуз сабалды. Ал жумушуна таңкы саат 4-төн өтүп чыккан. Көчө шупуруп жүргөн учурда бейтааныш аялга жардам берем деп өзү токмоктолуп калган. Мен эртең саат 4-дө жумушка келгенмин, конторага келип, конторадан ысынып барып, уже мэрияны яныга жетип калганмын. У жерден охрана менен бир аял турган. Turup naki ahranıga aytdı. "Mon karangurdan korkuyaptı ekan. Seni panaring bar, formayın bar. Bunu karangurdan ötküzüp koyçu" dedi. "Boptu" dedim. "Uçun eje." Men onu ötküzdüm. Yusitildi aldıgacha tashladim. Qayra kelayotganimda qayerdan chiqib qoldi bilmadim. Keldi, onda ushab turib, boshimga toshman solib turib, qo'li bilan mushlab urdi. U eje cho'nga qo'lida joynamasi bor. Undan keyin "Boptu" dedim. "Karangurdan qo'rqaman, kiyomman, urushib ketdim" dedi. U bola aytdiki, "Men tunaman bilan ichib o'tirganman, sen o'shani yetkizding" deb shu ahvolga qildi. Таш менен ур соккуга алган эркек киши милиция кызматкерлери жеткенге чейин качып кеткен. Ал окуядан кийин эле милицияга арыз менен кайрылган. Анткени менен алар шектүүнү тапкандын ордуна жабырлануучунун укугун тебелеген. Çaldı da menga çalıp aytdı. "Sen nimaga darrov tergovga borisharasan? Tergov nima senlarga qayerdan topadi? Tanimagan odamni qanday topib beradi?" dedi. "Ichganmisan?" dedi. "Yo'q, ichganim yo'q men" dedim. Ал жумуш учурунда жалгыз болгон эмес. Таңкы нөмөттө 20 кызматкер көчө тазалоого чогуу чыккан. Алар Маргубага жардам берүүгө келип, бирок зөөкүрдү кармай алышкан эмес. Мындай окуялар кайра кайталанбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Андыктан башка кызматкерлер да кооптонуп калышканын айтышууда. Эч ким кепилдик бере алат, ким берет мисалы үчүн. Берселер башка ким берет? Ишенчилик жок да. Азыр көчөдө баардыгы мас. Эми мындан мага дагы мас чыгат. Мына жаңы жыл келет. Учурда жабырлануучу облустук ооруканада дарыгерлердин көзөмөлүндө. Башына тийген таштын соккусунан шишик пайда болгон. Ал эми бети канжалап оор соккудан улам алигиче көзү ачылбай жатат. Дарыгерлер 43 жаштагы жабырлануучунун абалын орто деп баалашууда. Башында Темина область деп коет. Волосий частиге алып ошо жерде кровопотек бар. Анын сөзү боюнча ошо таш менен чапкан экен. Анан бетинде дагы көгалаштар бар. Кровопотек деп коет, лица. Хакимова 4 уулдун энеси. Жумушка барпы айылынан келип иштейт. 6 жылдан бери көчө шупуруп шаардын тазалыгына салым кошуп келген. Жетекчисинин айтымында ал жумушун так аткарган үлгүлүү кызматкер. Мындан улам бул кызматкерге кол көтөргөн адам мыйзам чегинде жооп беришин талап кылат. Бүгүнкү күндө ал баланын бет жүзүнөн көргөндө булар тааныбыз деп атышат. Түндө атайын көзөмөлдөөчүлөр бар го. Акча терген элденчи, абоненттерден. Ошолорго дагы кичине ушундай кортмолор болот. Бирок мынчалык уруп койгону боло элек болчу да. Коомчулуктун көңүлүн бурдурган окуяга кайдыгер карабай бүгүн шаар мэри да жабырлануучудан кабар алды. Окуяны жеке көзөмөлүнө алганын айтып, акчалай колдоо көрсөттү. Салым кошоткан биздин мэриянын алдындагы ишканалардын биринде иштеп аткан эжелер болобу, акелер болобу, инилер болобу, биз алар үчүн дайым турабыз. Ушулардын укугу тебеленбешине, ушундай биздин ишкерлер мындай корбошуна биз эч качан жол бербейбиз. Учурда бул окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, бейбаштык беренеси менен иш козголду. Ал эми уюлдук телефондо өзүн милиция кызматкери деп тааныштырып, андан кийин айыптады деген боюнча да кызматтык иликтөө башталды. Сотко чейинки өндүрүү иши ачылган, атайын тапшырмалар берилип, учурда тиешелүү иш-чаралар жүргүзүлүп жатат. Ал эми ошол эжеге телефон чалып, бир аз орой корус мамиле жасаган, телефон чалган кызматкер боюнча кызматтык иликтөө башталды. Белгилей кетсек, 130 000 калкы бар Жалал-Абад шаарынын тазалыгын 120 кызматкер камсыздайт. Коомчулук баалай бербеген бул кесип ээлеринин орточо эмгек акысы 11 000 тегерегинде. Бүбүсар Оразалиева, Шерзат Агамбердиев, 7 канал, Жалал-Абад.